Суудан ярда, дааратты жаңылайын. Армаңыздар тактуу көрүүчүн, бүгүн биз айылдагы жашоону үй-бүлөлүк көйгөйлөрдү чагылдырган фанатка кино комедиясын жабык көрсөтүүсүнө келдик. Анда кандай кызыктар болот, биз менен чогуу көрүңүздөр. You never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our world is slowly dying, I'm not wasting no more time. Don't think I could believe you. Премьераңыздар менен сиздерди куттуктайбыз. Чоң рахмат. Кечээ Ош шаарында өткөрдүк, бүгүн буйруп Борбор калаасына келип калдык. Айтсаңыз анан канча убакыт кетти бул кинону тартканга? Бул кинону негизи тартканга тартуу процесси аз эле болот. Бирок даярдык, жазуу, ар бир иштерге аябай көп убакыт талап кылат. Былтыр 2023 жылдын декабрь айында бул идея келген. Ушундай багытта кино тартыш керек деп. Анан январда бошоп, эми баягы майрамдык чаралар көп го, январда бошоп 3 айдай сценарий колтурдук, күндө. Анан апрель айынан баштап акырын даярдыкты баштадык. Сценарийге кайсы актер түшөт, кайсы актриса түшөт, анан финансы жагын карап дегендей. Алар бүткөндөн кийин кайсыл жерде тартабыз, аларды карап жүрдүк. Ошентип июнь айынын башында баштадык, 20 күндө бүтүрдүк бул кинону баш аягы. Анан ошодон баштап июль айы ичи монтаж иштери, краска аркы берки, анан август айынын башынан мына рекламага аттандык. Ушу август аягына кино даяр болду. Мындан келип чыкты. 7-8 ай убакыт кетти бул кинога. Анан бул кинонун башкы максаты эмне болуп эсептелинет? Негизги башкы максаты азыр эми эмнени үйрөнө алабыз бул кинодон? Азыр эми сиздерге мынаны үйрөтөбүз деп айта албайм, бирок коомдо болуп аткан көйгөйлөрдү биз алып чыктык, таштадык. Эми ар бир адам, ар бир көрүүчү ошону өзүнүн деңгээлине жараша кабыл алып, өзү нени кааласа ошону ала алат. Тарбиялык мааниси бар, эч кандай уят жери жок. Коомдо болуп аткан кээ бирки көйгөйлөрдү кино кылып чагылдырганга аракет кылдык. Кайсыл жерде тарттыңыздар? Кинону биз Ош шаарында тарттык башынан. Анан калган бүт кино Оштун, Ош шаарынын жанында бир Керметов деген айыл бар, ошол жерде бүтүргөнбүз. Каржылык маселесине келсек, канча акча каражат саптадыңыздар? Эми каржылыкка айтышым керек ошону сөзсүз. Негизи эми ушул кино Борбор калабыз Бишкекте тартылганда бир 50 000 доллардын айланасында кетмек. Ошто тартылгандыгы үчүн эми аякта биз анча мынча тааныштарыбыз бар, кадырыбыз бар, 30 000 долларга барды. Чоң рахмат, ийгиликтерди каалайсыз. Рахмат. Ака мен түрүүмүн эч ким өзгөрбөйт. Аял заты бул ата энеден эмес, Аллахтан аманат болот. Эртең сиздин кызыңыз бирөөгө аял болот. Маанайыңыз жакшыбы? Маанайыбыз жакшы, саламатсыздарбы? Келгениңиздерге рахмат. Роль жаратканда кыйынчылыктар болдубу? Кыйынчылыктар болду. Биз жанагындай вайн тартып көп жүрчү элек го, ал вайн сыяктуу эмес, кино башкача экен. Ошого мындай өтүш бир аз башында кыйын болду, анан жакшы. Айтсаңыз анан бул кинодон биз эмнени үйрөнө алабыз, максаты кандай? Бул кинодон сиз үй бүлөнүн баркына жетип, күйөөңүз менен түбөлүк бактылуу жашашты үйрөнө аласыз. Чоң рахмат, ийгиликтерди каалайбыз. Саламатсыз папа. Саламатчылык. Иштериңиз, ден соолугуңуз жакшыбы? Аябай жакшы. Жабык ушундай көрсөтүүлөргө көп эле келип турасызбы? Мындай да, эми мен убактыма карайм. Менин убактым тар да, аябай. А эгерде убактым болсо баардыгына келе бермекмин да. Анан мында да, мында келгенимде келип калганым тиги молдон ойногон бала, экөөбүз Бейшенин таманындагыда чогуу түшкөнбүз. Анан кийин ал бала анын үстүнө тиги татуу Тазимди дагы өзүбүздүн кызыбыз ал театрда. Анан кийин а дагы экөө барып режиссер үчү мага атайын чакыруу берип кетишти. Анда тиги бала айтат: сиз ошондо Бейшенин таманында жакшы бата берип коюп турсуз, мен мында главный ролду ойнодум деп ошо аябай сүйүнүп алыптыр. Жакшы, жаштардын киносун баарын көргүм келет да. Анткени азыр аябай тим эле байма бай тартып атышат жаштарчы. Ыраазымын ошо жаштаргачы. Күчтүү актриса болуш үчүн кандай мүнөздөргө ээ болуш керек? Кандай адам деге эле актриса боло алат? Кызым, ушул мүнөздүү деле өтө
өзімдің еле жаратылыштан берген еле, мен өзім менен еле жашайым да, жаратылышта ен атам жаратқан, мен қандайдыр бір өзімдің, мен өзім бар, өзім жашуым бар, ошо мен еле жашайым. Бірок мен ұшыншалық өзімдің актрисалық кесімді сүйем, абдан жақсы көрем. Мен Москвадан бүтіп келгенмін, 53 жылдан бері театрды емгектенем, бірок киноға да түшіп қалдым. Өте разымын, киноға кеч келдім, бірок кино деген ең жақсы екен. Тез эле адамдарға танылады екен. Адамдарға танылған соңында жағат па сізге? Мен аябағандай разы болам. Анан барына жетшіп, барына жоп беріп, барымен сүрет көттішіп, барын көңілін ортқым келбейтті, кеде уақытымда жетпей қалады. Бұл айылдың айымдарының оқуын тебеліп бүтіп тұрсыңыр. Бұл айылдың замгим сә. Мақшоған бірі келіп бұларды өзгөртпесе, бұл бойды. Пәкі мен түрімін, етікім өзгөрді. Саламат сұқтайыз мәнже. Саламат шылық. Алғаш елі сіздерді премьер аңыздар мәнін үшін жүректен құттықтайыз. Рахмат, жаң. Рахмат. Айтсаңыз, бұл кино қандай тартылып қалдыңыз? Ие, ұшыл сұр аябай көп беріле отады. Әме актриса қатары іле, құдайдың бұйрығы менен. Анан үшіншіден ошол режиссерлер өз ара сөйлөшүүлөр болуп, анан ошол Кадырбайкен биринчи тасмасы болгондуктан мени жакшы бир режиссер көп мен менен бир 2-3 тасма иштешкен режиссер Сапар Сайназаров байкем сунуштаган. Албетте Кадырбайкеге менин дагы келбетим ба, кинодо образыма ылайыктуу болгондуктан, өзү жактыргандыктан мени ошол алды да. Келбетим деп калдыңыз, анан кандай ролду жараттыңыз? Мен бул жакта психолог, мотиватор, айымдардын өзүн укугун билдирем. Айымдарды мен мындай жаман бир проблемадан алып чыгам деген кыздын образында, бирок бул тасманын аягы таптакыр 95 градуска алмашып, анан биздин көрүүчүлөргө бир жакшы сабак берет го деген чоң үмүт менен тартылган тасма. Жашоодо негизи кандайсыз? Кинолордо биз көрөбүз да, мындай тартыр сүйлөгөн кыздарды аткарасыз да. А силер кандай ойлойсуңар? Ошондой эле окшойсуз. Мен билем, көбүнчөсү мен стерва, аябай мындай грубая деп эсептешет. Бирок эгерде мен грубая болсом, эгерде мен стерва болсом, ал адамдар өздөрү мага ошондой мамиле кылып, анан менден ошондой ответ алган айымдар, мырзалар деп айта алам. А өзүмдүн мүнөзүм ачык мүнөз, чынчыл, айткан оюма кайтпаган, бир жакшы нерсени көздөсөм ошону акырына чейин чыга турган кызмын. Бул кинонун максаты кандай? Эмнеге үйрөтөт элдерди? Бул кинонун максаты ажырашып жаткан же болбосо ажырашуу үстүндө турган үй бүлөлөрдү бекемдейт. Анан баягы мырза менен айымдын ортосундагы жаманбы жакшыбы мамилени айым дагы мырза дагы сыртка чыгарбашы керек. Ошол тууралуу да бир жакшы сабак берип кетет. Анан дагы кандай десем, ошол башка бирөөнүн сөзүн угуп, анан менин үй бүлөмдө ушундай болуп атат, сен да ушинтип көрсөң деген адамдардын сөзүн укпаш керек. Үй бүлө деген өзүн бири бирине кылган мамилеси менен, бири бирине болгон сүйүүсү менен, бири бирине болгон сабыр менен чечишип, ошол үй бүлөнү сактап калуу тууралуу биздин тасма буюрса тартылды да, чоң үмүт менен, чоң бир биздин ушул Кыргызстандагы ажырашууну азайталы деген бир чоң максат. Учурда ажырашуулар көп болуп жатат го, ошонун себеби эмнеде деп ойлойсуз? Анын себеби кандай эми? Айымдар мырзанын ордун басып келатат, мырзалар айымдардын ордун басып келатат. Ошол нерсени ордуна келтирип, айымдар өзүнүн ордун, мырзалар өзүнүн ордун билиш керек. Бул эң негизгиси ошол. Экинчиден, айым деген, аял деген көрсө да көрмөксөн, укса да укмаксан кылып жашырыш керек. Укканын уккан жокмун деп, төгүлгөнүн жыйнап, көрүнгөнүн бекитип деген сыяктуу болуш керек деп ойлойм. Анан эң негизгиси ошол мырзанын айымга болгон баягы аярлаган бир мамилеси болуш керек. А бизде андай азыр жок болду. Эми деп белекти мисалы үчүн биз мындай эми жөн эле деп кабыл алып калдык. Жок, бизге айымдарга бир штук шоколад болсо дагы бул өтө маанилүү нерсе да. Айымдар негизи жакшы көңүл менен, жакшы сөз менен гана ошол үй бүлөдө кармалып турабыз негизи. Анан ошол күйөөңдүн, жолдошуңдун бир жакшы көз карашы, сал болгон бир аярлаган мамилеси болсо эле ошол бизди сактайт го ажырашуудан. Роль жаратканда кыйынчылыктар жаралбадыбы? Кыйынчылык эми күнүн ысык аябай кыйнады мени оштун күнү. Сиз ошко биринчи жолу бардыңызбы? Биринчи жолу бардым. Анан жактыбы? Ооба, аябай сонун. Эң негизгиси адамдардын мындай кең пейилдиги, мейман достугу аябай сонун болду. Анан кино башталгандан бүткүчө мен така кийип алып, жанагындай таштак жолду эми өзүңүздөр көрөсүздөр азыр. Таштак жолду аябай кыйналып, бутумдун ооруганы мен үчүн да өтө чоң проблема болду. Калганы аябай сонун, баары сонун. Өзгөчө менин партнерлорум, режиссер, анан мени курчап турган адамдар, бул вообще сөзсүз жетпейт да ал адамдарга. Чоң рахмат.
киноны өзүнүн командасы менен катуу мээнет кылган ушул кинонун режиссёру Кадыр Жарматов. Кадыр негизи кыйын жигит. Ассалам алейкум. Арбаңыздар, жалпы биздин жакындар, достор, төрт тарапта устаздар отурат. Жалпы биздин жакындарыбыз ушул фанатка тасмабыздын жабык көрсөтүүсүнө кош келипсиздер. Келгенсиздерге чоң рахмат. Анан бул тасмада мындай чын жүрөктөн мээнет кылган жалпы командага бир кол чаап коюңуздар. Ыраазы чын урматтуу команда. Анан бул тасмада көптөгөн ойду айткыбыз келди. Тарттык, эми эл таразы, эл сынчы дейт, эми астыңыздарга таштадык, өзүңүздөр таразалайсыздар. Анан биринчи тасмабыз биздин эң негизги кемчиликтер болуп калышы мүмкүн. Көч бара бара түзөлөт дейт кыргызда. Буюрса кийинки тасмаларда кемчиликтерди дагы да турлаган аракет кылабыз. Жаккан болсо жакты деп жарыя кылып коюңуздар, анан жакпаса жакпады деп да жарыя кылсаңыздар, биз баарысын кабыл алабыз. Чоң рахмат. Кино жактыбы? Ооба, аябай жакшы тартылыптыр. Анан дагы айта кетсем, Тазим Мүмүталы эжебиз аябай жакшы ойноптур өзүнүн ролун. Эмнеси менен сизге таасир калтырды? Кыргыздын көбүнчө кинолору мындай күлкүмүштүү же үй бүлө жөнүндө болот. Бул мага жакканы ыйман жөнүндө болуптур да, ошон үчүн мага аябай жакты. Бул кино аябай жакшы тартылыптыр. Бул кинодо азыр социальный тармактарда баары эле өзү үйрөнүп алып эле, самоучка кылып эле туура эмес багыттарды берип атат да. Ошону аябай элдер туура кабыл алсын деген багытта мындай көрсөтүп коюптур да. Кино аябай жакты. Сонун үй бүлөлүк маселелер камтылган көп. Сөзсүз түрдө келип көргүлө, эң мыкты кино. Мен үчүн бирден онго чейин балл бере турган болсом 10 балл. Обязательно көргүлө, сөзсүз түрдө.